Кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Аксиру зикра хазимил лаззат, яни маут". Имам Ахмад, имам Тирмизи, имам Наса, Ибн Мажа риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Лаззат, адамдын жыргалчылыгын кесип кое турганды көп эстегиле", — дейт. Ал деген өлүм дейт. Демек, адам анда мында өлүмдү эстеп тура турган болсо, акыретке жакын болот. Адам өлүмдү эстеп турган болсо, өлүмдөн коркпой калат, адам эр жүрөк болот. Адам түбөлүк жашай тургандай болбостон, эртең менден дагы өтүп кетер экен дейт. Анткени өлүмдү эстегенде өлбөчүдөй болгондордун өлгөндүгүн дароо эстейсиң. Анткени өлүмдү эстегенде сенден дагы кыйыр өткөндөрдү эстейсиң. Такыр өлбөйт ушул, кантип бир кордук көрсүн деп, ушундай көргөндөрдүн баардыгын сен эстейсиң. Демек, өлүмдү эсте. Өлүмдү эстесең, сендеги лаззатты, сендеги дүйнөгө болгон берилүүнү, сендеги ач көздүктү, ошол нерсе жок кылып, сен Кудайым каалагандай чыныгы түз мусулман болгонго ошол себеп болот деп, пайгамбарыбыз алейхисалам мына ушундай осуят айтат. Деле эмес, хадистин башка бир жеринде дейт: эгерде бир адам өлүмдү эстесе, бир кыйынчылыкта турган болсо, ошол кыйынчылык кеңейип кетет дейт. Качан ушул бүтөт дейсиң. Бүтөт өлгөнүңдө, иншалла, бүтөт, иншалла. Бүтпөгөн же болбосо кыйынчылыксың, качанга чейин ушулар кор кылат, качанга чейин ушулар жей берет? Жок, бүтөт ал өлгөндө, эгерде азыр бүтпөй турган болсо. Анткени ал келе турган күн сөзсүз түрдө келет деген маани. Ал өлүм келбей койбойт. Ошол келген учурда акысын алдырып койгон акысын алат, күчүн алдырып койгон күчүн алат, башка бирөөгө зулумдук кылган зулумдугун кайтарып берет. Эч нерсе ошол бойдон кала бербейт деген маселени пайгамбарыбыз алейхисалам айтат. Ан Махмуд ибн Лабид радиаллаху анху أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اثنتان يكرههما ابن آدم: الموت، والموت خير من الفتنة، ويكره قلة المال، وقلة المال أقل للحساب. Имам Ахмад риваят кылган бул хадисте Азирети Махмуд ибн Лабид айтат: Азирети пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Эки нерсени адам баласы жаман көрөт", — деди. "Биринчиси өлүмдү жаман көрөт", — деди. Бирок өлүм фитнадан жакшыраак деди. Кандай фитна? Эгер бир адам фитна болуп, капыр болуп кете турган болсо же бир адамдын капыр болушуна себеп кылып кала турган болсо же бирөө менен фитна болуп, сөгүшүп кетип, оозунан күфүр сөз чыгып кете турган болсо, анда ошентип фитнага түшкөндөн көрө өлгөн жакшыраак деди. Бир адамдар тирүү болсоң эле өлүм жаман көрөт. Жок, кээде өлүм тирүү жүргөндөн жакшыраак, эгер тирүү жүргөндө фитнага туш келип кала турган болсоң деди. Андан көрө өлүм жакшы. Кембагалдыкты, малдын, пулдун аздыгын жаман көрөт деди. Ал эми малдын аздыгы эсептин аздыгына себеп болот. Малың канчалык көп болсо, ошончо көп жооп бересиң. Тапканыңа сүйүнөсүң, кайра жумшаганыңа дагы жообу бар. 1 сомду таптың туура, адал кылып, каяка жумшадың? Уулуңа той бердиң, арак куйдуң, а жооп бересиң. Зекетин бербедиң, жооп бересиң. Медресеге жардам бербедиң, жооп бересиң. Тууганга жардам бербедиң, жооп бересиң. Курани Каримде: "Куллу нафсин заикатул маут", ар бир инсан өлүмдүн даамын татуучу дейт. Сен ким болбогунуң өлүмдүн даамын татпай койбойсуң, баарыбыздын башыбызга келет. Сен суктангандар, сен суктанбагандар, сен жаман көргөндөр, сен жакшы көргөндөр, сен жетпей жүргөндөр, сага жетпей жүргөндөр, баары бир өлүм келбей койбойт. Бул деген сөз сен сөзсүз өлөсүң деген сөз. Муну айтабыз баардыгыбыз: ар бир нафс өлүмдүн даамын татпай койбойт. Бул деген сөз сен өлөсүң деген сөз. Демек, өлсөң, сенин бара турган конец деген жериң бар деген сөз. Демек, ал деген сөз сага сурак бар деген сөз. Качып каяка кутуласың? Асманга чыгып кетесиң, жерге кирип кетесиң, бирок өлөсүң баары бир. Өлө турган болгондон кийин айлаң жок деген сөз, айлаң жок деген сөз. Ага ишенбесең, өлүп аткандардын баардыгын кара. 20 жыл мурдагылар азыр жок. Айтматов дегенибиз бар эле, аалам дүңгүрөткөн, ал жок. Масалиев дегенибиз бар эле, бул жок. Исхак Разаков дегенибиз бул жок. Нарагыраак барсаң, Манас, Семетей, Сейтек дегендериң баардыгы жок, өлүп калды мынакей. Нарагыраак барсаң, Азирети Мухаммед пайгамбарыбыз дагы бул ааламда жок. Демек, сен экөөбүз дагы жок болобуз. Ошон үчүн жок боло турган күнгө даярдык менен барышыбыз керек. Эгерде биз өлүмдү эстей турган болсок, анда баардыгы ордуна келет. Ошон үчүн пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: «Кабырларды зыярат кылгыла», — деген. «Зыярат кылуу силерге акыретти эстетет», — деген. Кээ бир адамдар кабырга барып, кабырга сыйынып, арбактарга сыйынып, ошол жерде мал союп, арбактарга арнап, канын мазарга төгүп, жок, булар ширк кылышат. Биз мазарга барганда кыдырып көрүп, ким бар экенин билип, куран окуп, аларга бата кылып, анан биз дагы ушинтип бир ушул жака келебиз деп, ошону эстеп, анан жүрөк жумшартып, анан биз кайтып келебиз. Андан башка амалдар бизге жол берилбейт. Мазарга, ошол жерге намаз окуган, ал жерге жатып алган туура эмес, урматтуу бир туугандар. Ал жерге мал сойгон дагы туура эмес. Эгерде арбактарга арнап сое турган болсо, мал арамга чыгып калат. Туура, биз куран окутканда Алланын ыраазылыгы үчүн мал соебуз. Анан союлгандан кийин соопторду арбактарга багыштасак болот. Бирок малды союп атканда арбактын ыраазычылыгы дей турган болсок, анда союлган мал арам болуп калат. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Аксиру мин зикри хадими яънил маута». Адамдардагы жыргалчылыкты эстеген сезимдерди өлтүрүүчүнү көп эстегиле дейт. Ал деген өлүм дейт. Канчалык жыргап, ырахаттанып аткан болсоң, өлүмдү эстегенде суу сепкендей болосуң дагы. Бийлигиңе манчыркап, эчтекени көрбөй, көзүң туман болуп, ушинтип ордуңа турбай учуп кала турган болсоң, өлүмдү бир эстеп алсаң, ордуңа түшүп каласың кадимкидей. Башка бирөөлөрдү уруп, коркутуп, аларды зулум кылып, колуңда түрмөгө камап, коркутуп аткан болсоң, өлүмдү эстей турган болсоң, кайра ордуңа түшүп каласың. Кээ бир адамдар батага баргандан коркот, кээ бир адамдар өлүктөн коркот. А биздин мединституттагылар өлүктү коркпостон, кайра аны менен селфи кылып, интернетке жарыялап, баардык окуудан айдалган атышат. Азыр студенттер өлүк менен селфи кылышыптыр, медакадемиядагы студенттер. Ал туура эмес, өлүктү маскаралагандык болот. Өлүк өлгөндө бет ачылбаш керек аныкы, ошол бойдон көмүлүш керек. Анан аны маскара кылып көчөгө чыгарган, бул күнөөкөр болуп эсептелет. Шарият ал нерсеге тыюу салат. Ошондой эле өлүмдөн кийинки жашоонун муздактыгын сураймын дейт. Эми муну которгондо муздак деп которулат, анткени арабтарда ысык болгон үчүн салкын деген сөз, бул жыргал деген сөз. А бизде мына эме, отопление өчүп калды эле, ооруп үшүп калдык, бизде жаман көрөбүз муздакты, мисалы үчүн. Демек, бул өлгөндөн кийинки жашоонун ырахатын сурайм деген маани. Арабтарда өтө ысык болгон үчүн ырахатты муздактык менен түшүндүрөт да. А бизде муздак үй экен десең, үй дейсиң го. Конокко алып барып койсоң, муздай жаман көрөбүз биз, мисалы үчүн. Ошон үчүн бул которулганда кантип которулуш керек болот, урматтуу бир тууганым? Эмне? Өлгөндөн кийинки жыргал жашоону деп. Биздин молдобуз бар, неме, Абдушарип деп молдобуз. Бул Кыргызстан боюнча санжарадан биринчи орунду алган адам, шалбада өткөн биринчи орунду алган, өтүп кеткен. Ошол киши маркум жуубаса айтат эле да мынтип, ушул эсимде калып калыптыр да: «Кыштын күнү жылуу суу жан ырааты, анан жайдын күнү муздак суу жан ырааты», — дейт эле. Анан ошо маркумдар жууп атканда, кыштын күнү жылуу суу алып келип жууйт эле дагы, жайдын күндөрү салкын суу алып келип жууйт эле. Өлүккө дагы жумшак мамиле кылганды жакшы көрөт эле да. Анткени, кудайга шүгүр, Кыргызстан, урматтуу бир тууганым, баардыгы өз ордундагы мамлекетпиз да. Ушундай жердебиз. Жайың жайдай, кышың кыштай биздики. Кээ бир жерде жаз жок, кээ бир жерде кыш жок да. Ошон үчүн Якутияга барганда турган туугандарыбыз, ал жерде ысык деген сөз жок, ал жерде кондиционер жок экен. Якутияга барганбыз биз. Якутияга барып, анан эми Бишкек жайда ысык, анан кондиционер жок экен деп деле бир цивилизацияны билген киши болуп, башка гостиницага алып барсаңар болбу, жок, жаңы бүтүптүр. Айткан, жаңы бүткөн деп, толук бүтө элек экен, кондиционер жок десем, айтат: «Ажеке, бизде шаар боюнча кондиционер коюлбайт», — дейт. Анткени аякта эмне, аякта печка коюлат экен, ушундай экен да. Мына кечээ ызы чуу Якутияга биз бардык ошол жерге. Анан кээ бир адамдар айтып атышат, чөө ажылар, башкалар дайыма барат эле, эмнеге барбайсыңар деп. Эми азыр ызы чуу болуп атканда барсаң, кайра кыргыздар чогултуп алсаң, дагы чогулду деп, дагы ызы чуу болушу мүмкүн. Ошон үчүн. Согуш башталып кетиши ыктымалы бар. Анан молдону ушундай скорый да көрүп алышты, ызы чуу бүткөндөн кийин барып туруп чеч дейт да. Жок, молдонун иши ошого чейин адамды тарбиялап, оңдоп коюу деген маселе. Чындыгында молдо менен ар эч ким барбайт деле экен аяка. Биз барып сүйлөп, айтып берип, мечитте олтуруп башкалар ырдап беришет. Анан ошол аракет дайыма болуп атат, иншалла. Альхамдулилля, кудайга миң мертебе шүгүр. Кала Расулуллах саллаллаху.